Арстан Баптын кызыл алма участкасында жаңы мектептин ачылышы жергиликтүү тургундарды кубантты. Алар 5 чакырымга жөө катап окуп келишкен жаш балдардын түйшүгү жеңилдеди дешет. Ойлап кыш пасылында бу окуучулар кандай мектепке вактыда барыпты экен. Кыш күндөрү мектептен кайткан балдарыбыз үчүн кооптуу болчу. Анткени түштөн кийин 3-чү нөөмөтө окуган балдар караңгыга калып, кечкисин токой аралап келүүгө туура келет. Кээде ата-энелери балам үйгө келе элек деп бизге кабатыр болуп телефон чалышчу. Ошондуктан 6 сааттан кийин балдарды үйүнө жөнөткөндө аман эсен жетип алды бекен деп санаар кайт элек. Бизди кубандырганы жаш балдар үчүн мектеп жакын болгону. Мектепти салып берген айылдашыма мен ата-энелердин атынан чоң рахмат айтам. Эки кабаттуу 6 класстык канадан турган мектептин курулушу былтыркы жылдын жай айларында башталган. Маалым болгондой, мектептин курулушуна керектүү каражатты жергиликтүү тургун эмгек мигранты Кубатбек Досматов бөлүп берген. Ал эми айылдыктар курулуш иштерине көмөктөшкөн. Менетти эл кылды. А каржылашты Досматов Кубатбек. Энди бир адам менен бүтпөй деген бул. Бул эл менен бүтө деген да. Самгылауны биз максат кылдык, максатыбызга жетип, бир бүтүрдүк. Акырын жеткиребиз деп. От и до документтер, фото эмелери бар, сүрөттөрү. Либо мен жооп бере алам буга. Бардык коопсуз талап. Бардыгы нормально, Кудай каласа. А буну проектный смета иштеткен болсок, буну аяк бер 20 миллион айтар го. Болчал турмула. Эмгек мигрантынын салымы менен пайдаланууга берилген мектептин ачылыш аземи 13 январда өтүп, ага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айылдын тургундары катышты. 41 жаштагы Кубатбек Досматов 20 жылдан бери Орусияда иштейт. Бирок жакынкы жылдардан тартып үй бүлөсү менен Бишкек шаарында жашайт. Биякта школа алыс, 5 километр арасы, балдар кыйналып атат кышында деп элдер ушундай сунушту айтып, возможность болгон болсо жардам берип койгула деген болчу. Проектти өкмөттөн алып, ушуну элге жардам берип курдук. Элди бар мамлекетибизге акырындан жардам берсе, Кыргызстанда элибиз, жүртүбүз өнүгүп, мамлекетибизди рубаштанма кылганыбызга эмгек кошсок деп ойлойм да. Кызыл алма участкасындагы 2 кабаттуу жаңы мектеп номер 19-чу Арстан Баб атындагы орто мектептин филиалы болуп калат. Анда 1-4 класска чейинки 150 бала билим алат. Мектептер мешиттерге караганда көпүрөөк саап келет. Ундан жогорураак турат деп билем мен. Мектеп салуу мечитке караганда көбүрөөк сооптуу иш жана жогору турат деп билем. Ошол мектептен дин аалымдары, эл жер үчүн кызмат кылган адамдар чыгат. Мечит салып ага кызмат кылуу учуру өттү. Эми жаштар жана келечек үчүн камкордук көрүү мезгили келди деп ойлойм. Имаратты куруу үчүн 6 миллион сомдой каражат жумшалган. Жаңыдан бүткөн мектепте эмеректердин жетишсиздиги бар. Азырынча эски парта жана столдор колдонулуп турат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү февраль айында мектеп жаңы эмеректер менен камсыздалаарын билдиришти. Документтерин жерди алдык биринчичи, сүйлөштүрүп жер бирөөнүкү эле. Документтерин бүтүрүп бердик. Мененчи? Анан айыл өкмөтүнүн эсебинен экинчи этаж бүткөндөн кийин плитасын бардыгын биз алып келип койдуруп бердик. Ну анан ушундай дагы көп эмнелерин да эмнесине жардам берип ушул мектепти бүтүрдүк ушул. Биз бүтүрүп беребиз эмнелеринчи бардыгын. Эмнелеринчи. Турбазадагы мектеп коюп. Турбазадагы мектеп деле 3 этаж болду, подвал мененчи 4 этаж. Ал элдик ашар менен анан айыл өкмөтүнүн эсебинен 1,5 миллиончо айыл өкмөт салым кошуп шуну бүтүрүп атат. Быйыл мына 19 жылы майларда июндарда бүтүрөбүз бунучу бардыгынчы. Көбүнчө элдик салым. Арстанбап айыл аймагында 6 мектеп бар. 2017 жылы Турбаза жана Коштерек конуштарында ашар жолу менен 2 мектеп курулган. Алардын бири жергиликтүүлөрдүн, экинчиси мигранттардын каражатынын эсебинен салынган. Мектеп мугалимдери жайкы каникулда эс алууга чыкпай курулуш иштерине көмөк беришкен. 100 орундуу Турбаза участкасындагы ашар жолу менен курулган мектеп жакынкы күндөрү пайдаланууга берилет. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.